Ассалам алейкум, урматтуу Чүй жамааты! Тынчсыздарбы, саламатчылыгыңыздар жакшыбы? Бүгүн 2025-жылдын 16-январы. Мына Чар Арча. Бишкектен жолду бир тартпайсызбы деген кечкурун телефон болду. Анан мен бир жолду бир тартыш максатында Шутка келдик. Кудай таалам насип кылып. Мынекей, Шут садагасы кетейин. Шут ар бир адамдын атасы, бабасынын жери, өзү үчүн ыйык, өзү үчүн кымбат, өтө сонун. Просто мергенчилер көбүрөөк келип, сал кекиликтерди чочутуп коюптур. Бирок кекилик дагы эле көп экен, кудайга шүгүр. Коёндор дагы эле бар экен. Мынтыгы жок, келип алыппыз, баары жакшы. Ошол Шутка көңүл буруп, ушул көрүстанда жаткан ата бабаларын эстеп, ошолордун арбайына куран окуп, ушу жол түшүп калсын деп 5-10 сомдон которуп аткандар эки дүйнө бактылуу болсун, эч бул жашоодо жамандык көрбөсүн. Көп бириксе, көл бүтөт деп, көп түкүрсө, көл болот деп. Ушундай бир, кудайга шүгүр. Шут жамаатына дагы алла ыраазы болсун, рахмат баарыңаргачы. Буюрса да, жакшы нерселерди кылайлык, урматтуу Шут жамааты. Тынч болойлук, жакшылык болсун. Шут өнүккөн Шут болуп, ушул агарып жаткан жерлерди дарак кылып, үйлөрдү салып, ушу Шутту бир шаар кылайлы, туугандар. Ушу бир биздин көзүбүз өткүчөктү, ушу бир Шут бир абат болуп кетсе деген жакшы тилектерибиз бар. Рахмат баарыңыздарга, алла ыраазы болсун.